Дал ушул курулуп жаткан имарат бүтсө 140 орундуу балдар бакчасы болуп тапшырылат. Бул Карасуу шаарынын Телман айылында курулуп жатат. Негизинен аталган айылда жалпы 700 жакын 6 жашка чейинки балдар болгон болсо, дал ушул балдар бакчанын бүтүшү менен бала бакча болгон муктаждык 70% кыскарат. Балдар бакчасында заманбап шарттын баары каралган 6 тайпага ылайыкташып, ар бир группада орточо 30 балага керебеттер жайгаштырылат. Санитардык талаптар аткарылган, жылытуу системасы өзүнчө долбоор менен киргизилген. Курулуш материалдарынын көпчүлүгү Россиядан алынган. Тиешелүү кызматтар сапатына ар бир этабында текшерип турат. Долбоор боюнча бала бакчанын айланасын көрктөндүрүү жана жашылдандыруу иштери да жасалат. 140 орундуу детсад курулушу 2023 жазда башталган. Азыркы тапта 80-85% бүтүп калган. Тапшырууну ноябрь айына пландап атабыз. Сметалык баасы 124 миллион. Тендердик баасы 99 миллион. Долбоор боюнча тапшырылган каралат, ооба, кемчиликтер чыкса, долбоор боюнча кемчиликтер чыкса, биздики 2 жылдык гарантиялык мөөнөтүбүз бар, ошонун ичинде бар жагын карап бүтүрүп эмет беребиз. Ушуну менен Телманда 6-чы мектепке чейинки билим берүү мекемеси иштеп баштайт. Буга чейин 3 муниципалдык 2 жеке бала бакча бар эле. Ал эми Карасуу шаары боюнча муниципалдык жана жеке 50 балдар бакчасы бар. Биздин шаар аймагыбызда 8000ге чукул бала ошол садикке бара турган куракта. Алардын садикке тартылгандарын биз 35%ке биз камсыздадык. Андан сырткары калган окуучуларды камсыздоо максатында жеке тараптар менен жеке бала бакчаларды ачуу боюнча андан сырткары атап өткөндөй жеке турак жайларды муниципалдык турак жайларга алмаштыруу, андан сырткары мамлекет каржылап жаткан бала бакчаларды куруу боюнча дагы бизде иштер уланууда. Ошо облусунда ушул тапта дагы 2 бала бакчанын курулушу жүрүп жатат. Эгемендүүлүк күнүнө карата экөө пайдаланууга берилген. Ал эми ондой мектеп балдарга каалгасын ачкан. Мындан сырткары дагы 10 мектептин курулушу жүрүп жатат. 9 айдын жыйынтыгы менен жалпысынан 30дан ашык объект тапшырдык биз. Алар 10 мектеп, 2 бала бакча, 10 турак жай памирлик кыргыздар үчүн 5 капремонт иштерин, 3 таза суу объект. Жылдын аягына чейин эгер каржы булагынан үзгүлтүксүз келип турса, дагы бир 30га жакын объектти тапшырууну пландап атабыз. Айтсак, Ош облусунда быйыл 155 социалдык объектилердин курулушу башталган. Курулуштарга каражат республикалык казынадан каралып, 821 миллион сом бөлүнгөн. Айжаңыл Турдумаматова, Уран Адишев, ЛТР, Ош облусу.